Парламент депутаттары 2 айлық жайқы ес алуға тарашты. 9 ай емгектенген депутаттардың кемесі жемішті үштеді. Қайсы фракция үздірілу емгектенде барометр сайты салыштырып көрген. Жоғырқы кенештегі ең аз депутат Атамекен фракциясында болғанына қарауыстан, жиындарды жана шайлаушылары менен ең көп жолығушыларды Атамекен фракциясы өткерген. Атамекен жалпы 27 анын ішінен 9 кезектеге, 12 кезексіз 6 көчмө жиын өткерген. Атамекеннен кейін корунда Бербол фракциясы 8 кезектеге 18 кезексіз жиын өткерген. Ал эми көчмө жиын такыр өткерген эмес, эң жалкы фракция катары КСДП табылган. 38 депутаты бар фракция бир жыл ичинде болгону 13 жыйын өткөрсө, анын 11-и кезектеги 2-си кезексиз болгон. Ал эми шайлоочулар менен жолугушуу боюнча Атамекен фракциясынын депутаттары талашсыз лидер. Атамекен депутаттары 9 айда региондордо 1540 жолугушуу өткөрсө, экинчи орунда 38 депутаты бар КСДП 712 жолугушуу менен. Активдүү эмес депутаттар Бирбол фракциясынын депутаттары, алар 9 айда болгону 48 жолугушуу уюштурган. Фракция лидерлеринин элдик кабыл алуусу боюнча дагы Атамекен күмөнсүз лидер. Атамекен фракциясынын лидери Алмамбет Шыкмаматов 9 айдын ичинде 1620 адамды кабыл алган. Алмамбет Шыкмаматовтон кийин эле элдер коалиция лидери Иса Өмүркуловко киришкен. Иса Өмүркулов кабыл алган жарандардын саны 1542. Республика Ата Журт фракциясынын лидери Жыргалбек Турускулов 1235 адам кабыл алса, Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов бир жыл ичинде болгону 136 адамды кабыл алган.